Анда сатын элек болчу да эме карабин. Карабин бала сатылып кеткен. Сатылып кеткен э? 5000 кеткен ал э? 5.5. 5.5. Бул азыр жайыттан келдим, осы күзөлү койду токтоттук. Эмеси канча бийиги, бою, салмагы? 95. Бийик эмеси э? Бийики 95. Эмеси 5.30-5.50 да койгой элек. Анда азыр деле анан кошту да бир аз. Карабилдин эмес экен, тукуму экен. 90 көзүрөп атат, 90.